Үчүнчү октябрь күнү Бишкектин чок ортосунда ыз учу салып жүргөн бука тууралуу социалдык тармактарда кызуу талкууга түшкөн эле. Шаар тургундарына тополоң салган бука Бишкектин борбордук көчөлөрүнүн биринен 91 жаштагы ардагерди жана бир аялды сүзүп кеткени белгилүү болду. Жабыркаган карыя ошол эле күнү травматология борборуна жеткирилгендигин саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Мурда күнү 17 травматологиясынан кайрылган ал киши. Осмотр кылганда ошо ак ирээги сынган экен, 91 жаштагы пенсионер. Өкүмдө акыбалы туруктуу, удалбай экен. Травматология бөлүмүндө жатат. Бошогон малды кармоо үчүн атайын милиция кызматкерлери да тартылган. Алардын айтымында уйду союу максатында мал ташуучу атайын автоунага салган учурда автоунадан секирип качып кеткен дейт. Бул эми 3-чү октябрь күнү түшкү тамактында деген маалымат келип түшкөн. Ошо Бишкек шаарынын көчөлөрүндө деген бир учурга түшөттү. Ошол жерде деген патрулдук милициянын кызматкерлери ошол районуна ошол жакта деген карап жүрүп бирөөнүн белгисиз ээси жок уулун эмесин көрүп калышат да көчөдө чыгып атканда. Ошол учурда деген деген кызматкерлери деген башка жарандар менен чогуу аны токтотуп анан кийин ошол уйдун ээси дагы келип калган. Бүгүнкү күндө бул туурасында милиция кызматкерлерине бошонгон букадан жабыркаган эки жарандан арыз келип түшкөн. Учурда иликтөө иштери жүргүзүлүп жатат деп билдирет Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы. Жолдор Бешим Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.